Allah subhanahu wa ta'ala siz menen bizge kıska jaşoonu bergen, tübölüktü, çınıgı özümüzdün jaşoobuzga daярданып kalış üçün. Çınıgı jaşooga daярданыш üçün. Allah Taala misal enenин kursagındağı jaşoonu berdi. Emne üçün? Al jakta dene müçe kuralsın. Düýne jaşoosunu berdi. Emne üçün? Özümüzge Allah razı bola turgan, beyişke alıp kire turgan, jakşı münöz sıpatты kuruu üçün. Al emi kabırdın jaşoosu emne üçün? Al jakta emi uşunun natijasını rahat alıp körүү üçün. Adam balası enenин kursagındağı tüzülgön dene müçönü paydasını al jakta körбөй, düýnöge kelgende körөt. Көз кандай пайдалуу экен, бут кандай пайдалуу экен, bunun kadırın kaçan bilebиз? Enenин kursagында эмес, düýnöge kelgende баалай билебиz. Düýnödө азыр жашап жатканда биз чынчыл болсок, адилеттүү болсок, мээримдүү, боорукер, берешем болсок, Аллага тобокел кылган чыныгы имандуулардан болсок, бул жакшы мүнөздөрдүн, жакшы сыпаттардын кадыры, баркы, баалуулугу канча экендигини өлгөндөн кийинки жашоого барганда билебиз. Кабырга баргандан анан түшүнө баштайбыз. Жан чыга баштаганда түшүнө баштайбыз. Дин менен жашоо эмне экен, динсиздик менен жашоо эмне экен дегенчи. Зыяны да ошондой эле. Эненин курсагында бирөөнүн буту бүтпөй калды. Ал жакта билинбейт. Бирок ошо куралыш керек болчу. Бут ошо жерде куралыш керек болчу. Дүйнөгө келгенден кийин эми өлгөнгө чейин ал кордукта. Буту жок, эми кыйналып жашайт. Ошонун зыянын дүйнөгө келгенде билет. Ошо сыяктуу бул дүйнөдө биз айтып атабыз, жакшы сыпат өзүгө чогулуш керек. Жакшы сыпат менен калыптаныш керек болчу. Эгерде жашообузга жакшы мүнөздү алып келе албасак, кулк мүнөздү ондай албасак, өзүбүздү тарбия кыла албасак, бунун зыянын өлүм жашообуздан башыбызга өлүм келгенде анан сезе баштайбыз. Көзүңүздү арам көрүп жүргөнүн зыяны кандай экен, ошондо түшүнөсүз. Сараң болуп жүргөнүңүз кандай экен, ошондо түшүнөсүз. Allah Taala'dan uyalbay жүргөнүңүз, Allah'dan таянбай өзүңүзгө, байлыгыңызга, бийлигиңизге таянып жүргөнүңүз кандай экендигин анан ошондо түшүнөсүз. Дүйнөдөн өткөндөн кийин анан адамдын көзү ачыла турмактуу. Кандай эле ташпака сууга түшүп келип туруп, балыктарды эскертти. О балыктар, сыртта дагы жашоо бар. Ал жакта адам бар, от бар. Мону жебегиле. Жесеңер ал жака чыккандан кийин адамдарга кармаласыңар, илинип каласыңар. Ал жака силердин ичегиңерди ачат, майга кууруйт. Ардеке кылып силерди кыйнап ушундай жок кылат десем, каяктагы жашоону айтпачы депчи. Мына жашоо болсо жашоо ушул, суунун ичинде жашоо да. Аба деп эмнени айтып атасың? Адам деп каяктагы нерсени айтып атасың? Ким ал жакты көрүп келиптир дегендей кылып. Анан келип туруп жеди, жегенден кийин көтөрдү, моюндан чыгып келатат, көрдү бардык нерсени, илинип калды. Чыга албай калды. Бирок кеч да урматтуу тууган. Андай кылганын эч кандай пайдасы жок. Кийинки болгон, мисалы кыш келгенде, эгерде көмүр менен жашай турган болсоңуз, кыш келсе иншалла көрөбүз, Кудайым буйруса деш, бул акылсыздык. Билесиз, кыш сөзсүз келет башыңызга. Көмүр менен камданбасаңыз, ал жерде тоңуп өлөсүз. Көмүр менен жылуулук болуп атат. Ошондой эле урматтуу тууган, өлүм келиши хак. Кабырдагы сурак хак. Кабырдын азабы, кабырдын рахматы, кабырда болгон жыргалчылык бул чындык нерсе. Кыяматка чыккан чындык нерсе. Сират көпүрө чындык нерсе. Allah'ın Allah turup суроо жооп берүү чындык нерсе. Тозок түбөлүккө чындык нерсе. Бейиш түбөлүктүү рахат бул чындык нерсе. Ошо урматтуу тууган, бардыгыбыз ниет кылалы иншалла, чын жүрөктөн намазды Аллах үчүн деп туруп окуйлу. Мамилени Аллах үчүн деп туруп мамилебизди оңдойлу. Өзүбүздүн ортодо болгон бир ыраздашып, бири-бирибизге араздашып, наразы болуп, өч алышып, бири-бирибиздин көңүлүбүздү оорутуп жашай турган жашоо эмес да, урматтуу тууган. Кыска жашоо. Ушул жашоону иншалла эң чырайлуу, лияблувакум айюкум ахсану амала. Силердин кимиңер амал кыласыңар, дин менен жашайсыңар эмес, кимиңер ошол амалыңарды эң чырайлуу сүрөттө кыласыңар. Ошону сынаш үчүн жараттым дейт Алла Таала. Эң чырайлуу, эң жакшы мамиле кимде болот? Эң жакшы адеп ахлак кимде болот? Эң жакшы мүнөз кимде болот? Эң жакшы намаз кимде болот? Даараты толук, жамаат менен, башкы убактысында кырааттар менен, ошо окуп аткан нерсесин туура түшүнүп, ошол кимде болот? Мына ушуну сынаш үчүн мен силерди жаратканмын дейт.